Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кечээ президент Садыр Жапаров күтүүсүздөн мен ушул турган Сокулук районуна келип, социалдык контракт долбоорунун негизинде аз камсыз болгон үй бүлөлөргө бизнес ачуу үчүн берилген каражаттар негиздүү жумшалып жатабы, кайсыл жака багытталууда, дегиле толук түрдө жеткенби? Мына ушул туурасында келип өзү өлкө башчы тургундар менен баарлашкан. Азыр болсо мен ушул көптөгөн үйлөргө келген өлкө башчыбыз. Азыр ошол үйлөрдүн бирине келдим. Бул жерде Бегоим деген эжекебиз жашайт экен. Азыр ушул эжекебиз өлкө башчыбыз келгенде кандай сезимдер болду, дегиле күткөнбү? Ошол сезимдер менен мен жалпыңыздар менен биргеликте бөлүшкүм келип турат. Азыр Бегоим эжекебиздин үйүн такылдатып көрөйүн. Саламатсызбы? Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кечээ мына ошол сиздерге өлкө башчыбыз өзү келип, сиздер ошол берилген жөлөк болду, кандай негизде иштетип атат, ошонун даректүүлүгүн текшерген. Ошол президент келген учурда эмне кылыптыңыздар эле? Биз мэрияга барып отчет берип келаткам, мен анан строй материалын алып келип түшүп атканда жолдошум балдарды карап үйдү мал кайтарып эми эле алып кирсе, Садыр Жапаров президентибиз келип, анан эмне камап салдыңар деп атпайбы? Ошо анан анын астында эле багып кайтарып, анан тойгондон кийин камап коюп, анан кайра бир аздан кийин багабыз. Кандай сезимдер болду ошол өлкө башчы бизге күтүүсүздөн кирип келгенде? Шок болуп калдык, өзүбүз деле эмне кыларыбызды билбей элечи. Анан келип эле текшерип бат эле бир эки мүнөттүн ичинде кайра кетти. Негизи күттүңүздөрбү эле? Жок, күткөн жокпуз, келген жокпуз. Мен анын астында эле строй материал алып келип түшүрүп атканыбызда комиссия келип текшерет десе, мэрия менен Сосфонд келип текшерет деп ойлогонбуз. Анан бир маалда эле Садыр Жапаров кирип келсе, биз башкача сезимдерде болуп ошо шок болуп калдык да. Күндүз камап коюп атасыз? Азыр жайып азыр кечке чейин жайыш керек да. Азыр ийминин азыр оттой турган мезгилинде кантип? Жок, арасынан эме эс алтырып эс алтырып жайбыз да. Ай эмнеге? Жөнө түш тоюп калат да. Кечке жайбайсың? Тоюп калат да. Тоюп себирет да мал деген. Мал кечке жайылыш керек да. Азыр ошондо малдарыңыздар какта? Эми өзү 10% алганбыз долбоор боюнча, договор боюнча. 10% жакында эле сатып, ошо Садыр Жапаров келердин астында жаңы алганбыз общий козулук койлор. Арык, ооба, арык. Аны биз семиртип багабыз да, ошо акча кымбат калса, өзүбүз семиртип кымбатыраак өзүбүзгө дахат кыла тургандай кылып сатып, арзан алып кайра семиртип багып сатабыз. Козулук кой алганбыз, өзү 13% эле, азыр 15% кылдык. Буларды дагы камап коюп отурбайсыздарбы? Жок, азыр эле кайтарып кирдик. Баламды сабакка жиберем да, саат 2:00 кирет. Балам экөөбүз кайтарып келип, азыр баламды сабакка жибердим. Президентибиз келген моментте камаган болуп чыгып, убактылуу эле. Демек ошол учур катышып болуп калыптыр да? Ошол учур катышып келип калдык. Президентибизди чай ичиңиз, нан оосиңиз дегенге деле эме болуп шакшышкалактап өзүбүз билбей. Демек сүрдөп сиздер да, ажыбыздан? Ооба, Садыр Жапаров сүрдүү киши экен, жанынан көргөндө ошо толкунданып жолдошумдан суроолорго жакшы жооп бере албай калды. Толкунданып анан оосий деле айтпапбыз. Садыр Жапаров күтүүсүздөн келип эле ошо 100 000 толук алып атасың, колуңарга толук тийдиби деп текшерип койлообузду көрүп эле кетип калды. Жетишпей калдык да. Демек дагы бир кийинки бир текшерип келгенде чай берип, текшерип келсе чай берип, баягы койлоруңуз дагы ал учурда семирип да калса керек. Буюрса. Кечээ саат 12:00 келди деп эстип алдым. Кечке маал ошол соседим Азим деген коюн жайып мен алман келгенге сүйлөшүп алдым. Азим сосед айтты, шок болуп калып эле эмне кылышын билбей недомный болуп кетти деди. Анан ошондо билдим ал мамлекеттен 100 000 алганын айтты, жакшы пайдаланасыз деп. Мен ойлоптум бул Азимдин өзүнүн ишинин движениясы деп. Бул ошо мамлекеттен алган экен, жакшы. Козуларын сатат, семирсе, чоңдорун сатат, семирсе, кайра арыктарын алып келет, ушинтип сатып тирилик кылып дегендей пайдасы жакшы тийип атат элге. Мына урматтуу көрүүчүлөр, кечээ президентибиз күтүүсүз келип текшерген. Азыр мен экинчи үйгө келип отурам. Бул үйдө Айганыш аттуу биздин эжекебиз жашайт. Эжекебиз азыр
учурда клубникасын эгип жатканбы, иш үстүндө экен. Кыскасы, азыр болсо биз эжекебиз менен да таанышып, анын сезимдери кандай болду, анда өзүнөн дагы сурап көрөлү. Саламатсызбы? Иш илгери болсун. Ой, рахмат, рахмат. Иш үстүндө экенсиз, э? Ооба. Буларга окшойт. Буларга эми помидор айдап койгонбуз да. Эме болуп чыксын деп ошо ошого эметип атканбыз. Эжеки, сиз өзүңүз кайсы жактын тургуну болосуз? Өзүңүз ошондой. Аа, өзүм негизи Көлдөн болобуз. Бияка ошо көп жылдан бери эле жашап калдык да, ошо ошо боюнча. Бул жакта кенестерде. Эй, анан ошо боюнча бир жерден колхоздон иштеп, анан жолдошубуз эмеден атабыз иштеп, анан ушул жерден алып, ошо боюнча ушул жерде турупташ болуп калдык. Ошо. Айган шеже айтсаңыз, ушул кечээ өлкө башчыбыз күтүүсүздөн баягы өзү текшерип келип, сиздердин абалыңыздар менен таанышып, э, кайсыл жака багытталып атканын бүт өзү кызыктар болуп кетти да. Анан күтүүсүз келгени негизи эле күттүңүздөр беле? Ой, жок, күткөн эмешмин, даже ойлогон да эмешмин. Бул жерде бир бала менен сүйлөшүп тургам. Анан эле кара машинелер келип эле токтоп калганынан ээ Жапаровдун машинесине окшош экен деп ойлоп калгам. Сезипсиздерби? Анан кийин эле бир убакта түшө калса эле чочуп кеткенчи, ой депчи. Биринчи карап туруп Жапаровго окшош экен деп койдум. Анан кийин эле эми үнүнөн жаксар деген үнүнөн тааныйго биз Садыр Турбаев деп эле анан. Ошо ошо боюнча эле эмет кылдык. Конечно, аябай эле эметесиң да. Падыша келип атат да үйгө, падыша да кут келип атат. Бизде мындай өлкө башыбыз ушинтип бир күтүүстөн келип калышы мүмкүн деп бир күтүүстөрбү? Жок, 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 аны деле. Келсе экен, кыдырса экен, жок, аны даже канчоктасак да түшүбүздөн көргөн эмеспиз. Ошо рахмат ошо өлкө башыбызга, башчыбызга ушунчалык бизге жардам берип, жана андай майып балдарга жалгыз бой энелерге жардам берип атканына абдан эле чоң чоң ыраазы болдук. Аябай чоң ыраазы. Айттым мен өзүнө деле, ой чоң ыраазычылык билдирип атабыз. Аябай эле жакшы сүйүнүп да калдык деп. Эми даже келет деп деле ойлогон эмеспиз да. Такыр даже оюбузда да жок болчу да. Анан кийин ошо ушу кыздарыма эле эме жөлөк таяк болгонуна да жакшы болуп атпайбы ал берген акчасычы. Анын бир тыйынын да короткон жокпуз баягы үстүнөн эле түшкөн акчаларына мисалы мына моряки клубниканы отургуздук. Мурана деген сорт экен да жакшы. Быйыл эле отургуздук бирок эмесин ала элекпиз да. Түшүм ала элекпиз. Эми мына быйыл кудай буюрса алабыз го деп ойлонуп турабыз. Ошо. Сонун болуп тигилип турбу? А так аябай чоң ыраазымын. Биздин айыл өкмөтүбүз да аябай жакшы алар дагычы. Алар да жардам беришет, отун сууларыбыздан жардам берип турушат. Айыл башыбыз Жеңишбек деген бала аябай жакшы бала, кичипейил, барсаң эч качан жок дебейт. Колунан келген жардамын берип турат ушу балдарыбызга. Майрам сайрамдарында чыкырып подаркасын берип турушат эки кызыма ошо. Ошол эле эки кызымдын аркасынан эле ошолорго эле кичине жөлөк таяк болуп баягы бирдемесине эме болуп калсын деп эле баягы биз жардам беребиз, алар эме кылышат, жасашат, аларга мындай түрткү түрткү болуп коебуз да. Ошо. Клубникаларыңызды көрүп өлкө башчыбыз эмне деди? Айтты, рас сонун кылып жасап атыптырсыңар. Мына ушинтсеңер эле болот бекен дейт, анан болот да дедик. Биз дагы мындай кичине мындай эме болуп койсо түрткү болсо андан ары жасап кетебиз да депчи. Му эмебизди көрдү тиги ушинтип сугарасыңарбы депчи. Анан ооба дедик ушундай. Моряки бачок менен сугарабыз. Анан мына ар бирин көрүп ой рас вот болот деди. Анан 100 000 аябай эле көп. Мисалы мен 2 машина алып койдук тиги кызыма. Калган ошондон түшкөн акчаларынан моно жасатып атабыз, улам бирдемелерге кетирип атабыз. Баягы кичинеден откладывать этип коебуз. Баягы мындай кылып туруп. А так аябай эле жакшы болуп калды. Аябай сонун болду. Өлкө башчыбыз бул жактан кирип баратканда дагы баягы адамгерчилигин көрсөтүп, өзүнүн аябай жөнөкөйлүгүн көрсөтүп. Жөн эле эч кандай эмес. Мындай кадимки эле күндө эле сүйлөшүп жүргөн баладай болуп эле эч кандай эмес. Мындай үйгө кирди, үйдүн баарына кирип чыкты. Нано иштейди, чай ичкиле десем жок, нано иштеп эле кетти. Нано иштеп алып анан кийин кетти. Бул жерде балдар да жүрдү. Ошо. Аябай жакшы. Ошо сиз бул жерден аябай шашып кеттиңизби, э? Ой, чечпе жетсе дегенбиз. Чечпе, чечпе эле кире бергиле, тиги ар жагы эме да. Анан кийин кой чечпе эле койгула дедим. Чечпе эле жок, чечем деп анан чечип алып анан кирди. Кирип анан кийин баарын, үйдүн баарын көрүп чыкты. Тияк биягыбыздын баарын көрүп чыкты. Балдар канча балаңар бар деп сурады. Анан ошо балдарымды айттым мынча депчи. Ошо анан тиги кызым бар болчу как раз кызымды көрсөттүм. Мына бул оорулуу жумушка мындай жумушка жарабайт деген справкасы бар да, жумушка жарабайт акыл эс жагынан. А мындай айтып койсоң жасай берет. Анан ошого биз дагы улам жардам берип мындай кыл тигиндей кыл деп анан түрткү болуп эле ошентип эметебиз.
Ушу берген акчаларына чоң рахмат. Ушу каралыч канча эмелердин баарын жасатып алдык. Аябай эле чоң жардам болду. Аябай чоң жардам болду. Азыр дүкөнүңүздөрдү иштетпей элесиздер, э? Жок, иштетем. Азыр эле просто убакыт болбой калды да, үйгө кирип тиги кроя, ооба, кроя алып келгенде ошону бычыра коёюн дедим да, анан тиги кызымды отургуз коюп тигип, бир маалда өзүм барып карап туром, эгерде эмеби жок болсо атабыз келип отура калат. Ошентип турасыз, баяны болду. Жүрүп пулга алгандан да машиналарыңызды да көргүзүп бербейсиз. Ой, жүрлө, көргүзүп берем, конечно, жүрөлөр. Жүр. Жаңы эле бүткөн окшойт, э, үйүңүздөр? Ооба, жаңы бир көп жыл болду, ошондон бери эптеп, бирден мындай курап келатабыз да. Азастан бүтүрүп атабайсыздарбы? Баарын сразу бүтүп койгонго биздин эме жок. Мынакей. Бул жакта турбайбы? Онда машинка, онда машинка алышты да. Анан мен азыр моуну бычып, мен бычып бердим да. А кызым болсо тигетин депчи. Бул жана парикмахерскийлердин бир жерине коюп алган эмес, анан аэропортко дейт. Ишил ушундай эле, анан ал жеңилдерди тиге алат, анан оорлорго эмеси жетпей кетет да. Бул жерде мындай эле тегеретип тийип коет, болду бул жерин ачык кылып коет. Мынтип эле бүттү. Демек үй бүлөлүк кесиптерде мындай айтканда, э? Ошондой болуп анан азыр жаңы эле ушу бычып кечээ кечирээк келип калды да ал заказчигибизчи, как раз тиги ажобуз келген маалда жок болчу, анан кечирээк келип калган, анан кийин мынтип эметтик. Ошол эле жалаң ушу мына ушу экөөнү алдык. Өкөнү алдык. Өкөндөн кийин анан кийин ушулардан чыккан акчаны эле кетирип атабыз. Бирок дүкөнүбүз да иштеп атат. Карабайсыңар эми 100 000 тиякта да бар, тиги да бар болуп, ошончосу жакшы болуп атпайбы? Айыл өкмөтүбүзгө рахмат, ажобузга миң мертебе ыраазыбыз. Тим эле миң мертебе. Мурда мындай болгон эмес да, эч качан. Пенсиябыз да көбөйдү, кызымдын эмеси да көбөйдү, пенсиясы да, биздики да көбөйдү. Кичинекей неберемдики да көбөйдү, абдан жакшы болду, бүт баарына жетишип. Өлкө башыбыз чай ичтесеңиздер болбобу? Ооба, нанофестиваль эле кетебиз деп ошончо эле анан кийин чыгып кетишти. Бат баттан эле келип, бат баттан эле кетип. Бирок кошуналарым айтсам эч ким ишенбейт. Бирөө да мына бул жерде маңдайымда турган кошуна көчөдө киши жок. Эшке чыгып алып тиги бир баласы калып калган да, анан айтып атпаймынбы? Эми эч ким ишенбейт да. Ушу биздин ажообуз келди десек эч ким ишенбейт да. Анан бул жерде алар кеткенден анан бул жерден тиги биякта кошунасы чыга калат атпайбы? Ай ушинтип биздин ажоо келди десем, ой койгулачы, силердикине келип анан кийин биздикине келбейт бекен деп атпайбы? Ай чепчин, анан тиги бир аздан кийин уже мен өйдө эле унутуп калыптым да, алар кирип чыгып жүрүп эме дейт тиги бир кошунам звонить эте калды. Эме телевизордон көрдүк, эмеден жанагы ютубтан көрдүк деп. Ооба, азыр интернет. Ошондон кийин анан кийин баары звонить эте башташты депчи. Тим эле кучактап өптүңөргө деп атпайбы? Анан кийин ай мен өзүм дагы эметтим да, эме болуп кеттим да, кызыктай болуп кеттим, сүйүнгөнү мөңгөтүп эле кучактап өпкүм келип кетти эмнегедир деп. Каждый үйгө келбейт да. Ооба. Эгерде мындай билсеңиз, ушул президентибиз үйүбүзгө келет деп билсеңиз, мындай кандай даярдык кылып, кантип тосуп алат элеңиз? Анда мисалы боорсок жасап, стол накрывать этип, эми кичине болсо да эметип туруп, анан тосуп алмакмын да. А бул жерде жөндүн жөнтүк деле келип калганда эмне кылаарыңды билбей калат экенсиң. Анан кетти да, кетишти. Кеткенден анан жерге эле отуруп алып, колум бутум калчылдап, эмне деп сүйлөдүм болду экен, кудай деп өзүмө бир топко чейин өзүмө келе албай койдумбу? Тиги жакшы айттым болду экен же жаман айттым болду экен деп ошентип анан кийин кетишти. Эми ажообузга мисалы мен миллион эме эсе ишенем. Бутубузга туруп бир дагы бир 5 жыл чыдап койсок бизден бай өлкө жок болот. Азыр баары эле болуп атпайбы? Баарын берип атат. Мына иштегиле деп акчасын берип атат, иштегиле деп жерин берип атат, бүт баарын берип атат. Ооба. Мурда андай жок болчу да, мисалы жок эле болчу да. Мына биз эженин 2 жыл мурун ачкан эже, э? 2 жыл мурун ачкан дүкөнүнө да келдик. Кандай болуп атат эже бул жактагы соода? Эми соода анча деле болбой калды да эми. Тиякта алдыйка жагы магазин ачылгандан кийин көп анча деле болбой калды. Мурда аябай жакшы болуп аткан. Бул ачыла электе абдан эле жакшы болуп аткан ушу. Товарларыбыз. Мынакей муну кызым эме кылат, беребизчи мен. Бул кызым мен буга жардам берем да, ушуга берилген акчалар да булардын баарычы. Ушул кызыма дагы кызым неберем инвалид да, ошо экөөнө берилген акча айыл өкмөтүнөн. Анан булар бул жерден тиги фасовай детет, тиги мындайларды жасап турат. Анан мен баягы оорчулук болуп калып жардам бере коем. А так мен постоянно эле туруп турам жанында. Канча балаңыз бар? 4 балам бар. 4 балаңыз. Улуусу эркек, андан кийинкиси бул кыз, мындан кийин экөө. Канча небереңиз бар? Неберемден 5 бар. 5 небереңиз бар? 5 неберем бар. Аз дагы еще. О, буйруса дагы көбөйүшөт да. Дагы көп болсун деп отурмун, ошо.
Бул болгон эмелерим ушу товар. Анан бирок свежий алып турбасаң, мындай срок өтүп кеткенде аз болбой калып атпайбы? Анан ошон үчүн аз-аздан алып, пат-паттан да өткөнүн эме кылам да. Анан огородумдун өзүмдүн огородуман эме кылып коём. Мындай заморозка жасап коём. Анан моундай кылып перечтерди сата берем. Баклажан, ой жок, кабачки, слива. Ошолорду мындай кылып сата берем. Абрикос. Билетем на морозка. Өзүм эле огородтан өзүңүз багып, ушун барын, э? Малиналар, бүтөлөшүн. Ал варенье кылбагандар, кел варенье жасап алсак. Ошо ошондо кала беребиз. Ошо. Кабачкага дагы багат. Э, кабачки дагы. Бирок муздагыраак. Муздак жейин десең ала койгула. Оо, булай катуу экен. Жок, эмете чүт бат эле. Муздак калат, сонун эме эри чүт. Оо, мен бир алып. Бул балага да аны үчүн болгон, аны кантип. Сонун болуп калат, абрикос ушундай эле. Өзүбүз нагротубузда бүт эле ошондон тиги эме кылып, өзүбүздөн ашкандарды жасап коем, анан жей беришет. Сатып ала беришет балдар ошо. Баары да өзүбүздүн колубуздан жаралган. Өзүбүздүкү бүт эле баарын, бүт эле ошондон жасайбыз. Анан баягы өтүп эме срок өтүп кетпесин деп эметип коебуз да. Анан кийин магазинди мындайынан коеюн деп аткам да, туурасынанчы күндү карап атпайбы. Муну мындайынан коеюн деп, анан бул холодильник менен тиги холодильникке пока еще товар электим да. А то мунун баарын чыгарыш керек, кайра коюш керек. Ошон үчүн мындайынан коюп, анан кийин өкөнү тиги мороженыйды коюп салам. Мороженыйлар өтө берет, алар жакшы. Анан мындай кичине башка товарлар болгон токтоп калат. Ошон үчүн эле мен көп эме кыла албайм да. Кой деп анан тиги кызы мороженыйды сата берет, ал уже майда тыйындан да чупа чуп андап мындайларды эметет. Оор болуп баратканда эле мен жанына эметем. А так постоянно эле жанындамын да. Ушуларга берилген акча да ушуларды эптеп бутуна тургузуп коеюн, баягы эме жашым өтөт да баарыбир эле баарыбир кетебиз да жак. Анан буларга кичине жөлөк таяк болсун деп өкмөтүбүзгө ошо рахмат. Ушуларды карап, ушуларга кам көрүп аткан үчүнчү чоң рахмат ушу өкмөтүбүзгө дагы. Ошо. Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, кечээ мына өлкө башчыбыз ушул күтүүсүздөн келип текшерген биз эки үйдөгү айымдардын мына жөлөк пулдан алган акчасына кандай бизнес кылган дагы кененирээк дагы чагылдырып бердик окшойт. Кечээ дагы видеодон бардыңыздар, көргөн болушуңуздар керек. Азыр бул эжекебиздин мен бул жактагы холодильникте ушул кадырылып турган жемиштерди көрүп алып, мен чындап эле аябай эжекебиздин эмгекчил ушундай адам экенине, мындай энергияга толгон адам экенине баа берип отурам да. Бар болуңуз эжеке, сиздин иштериңизге ийгилик. Чоң рахмат. Мындан да бизнестериңиз ошол өнүгүп көбөйө берсин. Көбөйө берсин. Рахмат силерге да, чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ар дайым ошол баарыңыздарга ийгиликтерди каалайм. Ушул эжекебиздей болуп деги эле алган акчаны жок кылбастан кайра көбөйтүп ошол кыргыздын кызматын кылып жүрөрүңүздөр демекчимин. Кийинки жакшы эфирлерден амандашканча бар болуңуздар.